Көп акындар менен айтышып жүрөсүңүздөр. Казак кыргыз ортосунда кош байгеде дагы кыздардан жалгыз өзүң чыгып, кырчында барып айтышып, ушул эле филармонияда канча айтышып жүрөсүң. Бирок мен ушу айтайын дедим эле, кайсыл акын менен айтышкан сага кыйыныраак биздин акындардын ичинен, өзүңдүн катарыңдан кимдер менен айтышкан кыйын? Өзү жооп берсин. Асылбек менен айтышуу ала белди ашкандай. Ой. Ал эми Болот менен айтышуу боомдо бара жаткандай. Эй, сөзүңүз. Ал эми Мундузбек менен айтышуу муз үстүнөн баскандай. Ой. Эң жаманың Акматбек, эрке бала Сооронбой эмшеңдеп ыйлап жаткандай. Ой, бале, мына Акмат дейсиңер, эң кыйын ошол экен да. Рахмат, рахмат. Мен азыр мындай кылайын, мына акындар кичине мүмкүн программаны мындай өзгөртүп атсам, кечиргиле сиздер. Азыр эми элди ойго салып да жиберди. Карачы, министрлер кылбаган ишти кылып, мигранттар өлкөнү багып жатат деген сөз эмне деген чындык, экинчи жагынан жүлүндү аралап кетти. Мен азыр Элеман Келдибеков деген барпынын урпагы бар, ой, барпынын урпагы бар Элеман Келдибеков деген, ошол Элеманды чакырып, бир кызык айтыш кылып, бир күлүп жайнап алабыз деп үмүттөмүн. Элеман Келдибеков, кел! Изат Айдаркулова, Элемен Келдибеков. Ой, ой, чапан. Мына. Эй, анда эмесе, туугандар, айтып сөздү жөнөйүн, асылып ырдай албаймын, абайлап ырды төгөйүн, ысык сөз ыргыта албаймын, жылуу сөзгө бөлөйүн. Мен акынмын дегендер Изат менен айтышат, мен дагы бир кол көрөйүн. Эй, бетиң пышкан өрүктөй, кашыңызды көргөндө катып калам өлүктөй. Сенчелик ширин эмес да шекер, набат, балдагы, сезимди козгоп ырдасаңа, секирип кетет чалдагы. Атырыңдын жытында аромат бар, Изатжан, кирпигиңдин тагыда карагат бар, Изатжан. Көргөн жанды сүйдүргөн, а сенде карамат бар, Изатжан. Ырдасам, ырлар созулат, ырларга ырлар кошулат, шу жерден эле токтоюн, а о жерде жездем отурат. Ой, бале. Изат, коркпо. Кызык айтыш курууга кызыл тилим керейин. Келдибеков Эламан, кебиңе жооп берейин. Комузу жок акынга анда комузсуз ырдабо көрөйүн. Ой, бали, бали, бали. Ана, бул ичкилик кыргыздардын салттык ыкмасы. Эй, айтыш фонддон сабакты алып жүргөн баласың, барпатанын новонун салып жүргөн баласың, әдеп ырдап айтышты сен жарып жүргөн баласың. Адабий тилден ырдабасаң, акындан өзүң канасың. Ай, бали. Баракалда. Эй, ырысты элге бере алчу ырымдан өткөн белек жок. Жыл бою каймак жейсаң да, жыртылбай турган челек жок. Чектен чыгып кетпесең. Берсең, эй, эл аман чегинүүгө себеп жок. Бирок, эй, болбой кетет оозун ашуу, эл аманда элек жок. Эй, апкарып турат күйөөмдөн айтышам деген бул түгөй. Өткүр мүнөз элең го, өрткө түп түз кирчүдөй. Азык барбың адамга, акындар курган күлкүдөй. Бул жездеси жоктон арыстан, жездеси бар да түлкүдөй. Уялгансып турасың, а уятты мурда билчүдөй. Эй, токтоп калдың айта албай, ичиңде кандай ой турат? О жерде өзүң айткандай, чубак жездең олтурат. Чубактарды билесиң, чуулгандуу мүнөзүн. Андан эзелки эр чубактың айтайын: Алмамбетке чыргылган, Айкөлүңө сыңгылган, беттешкенин тындырган, бежиңге чейин чыргылган. Анан катылып келген душманды, керек болсо, каңгайдын белин сындырган. Эй, бир чубактың айтайын, шарияттан сүйлөгөн, шариятсыз жүрбөгөн, эркектерди козутуп, эки аялга үндөгөн. Аябай кызып калганда, ашып кеткен чиймеден, адепсиз шерменделер деп ачуу сөз менен тилдеген. Ал эми жездекең чубак саяпкер, жорго чапса жорубас, аргымак чапсаң арыбас, күнү түнү чапса да, күүсүнөн такыр тайыбас. Акын мендей эжеңе ак сүйүүсү карыбас. Күлүк минген жездекең күүсүнөн деги жанган жок, алкымымдан аңкыган сага аромат да калган жок. Карегиңди талдырчу сага карамат да калган жок. Жездекеңен эл аман алмөрүктү мындай кой, сага карагат да калган жок. Баракелде, эл аман чамда. Эй! Эй! Башка чаңырдайт деп турсам, бар пычак кылып создуго. Бир пас таңырдап таштадың, а биягы кызык болду го. Бир жүгүрүп жөнөйүн, бутум тийбей бутума, өргө кетип өрчүгөн аң өнөр деген ушуда. Билбей турам не дештиң, а мана барпынын ургачысына. Эй, айтканыңа карасам, айтканыңды санасам, алмаң дагы калбаптыр, өрүгүң дагы жалмаптыр. Ачуу эмне дегизбейт, ачкалык эмне жегизбейт. Алдындан элден эркелеп, ар баланы дей берем. Өзүңүз жакшы билесиз, өрүк как деле жей берем. Алым кетип баратсаң, алма как деле жей берем. Эй, баатыр чубактың айтып, эжебизден ыракты, ажы чубактың айтып, кызытып койду көрүнөт, а дараты бар кулакты. Жеп койгондорун айтып, жездеме салбайм суракты. Үнүң деле жебесе, үч аял алам дебесе, ырың деле жебесе, эки аял алам дебесең, аң элибиз сүйөт чубакты. Эй, ышкыбызды козгогон ырларыңыз жаманго, жездем деле түшүнөт, чубак делең адамго. Айланайын жездеке, бир таза аба жутуп келсеңиз, а мен деле ырдап бүтүп калам го. Эми таза аба жутпай калды, чыкпайт эми эч жака жездең. Изат, калышпа. Эй, балалык кездең ойногон, эл аман баткенден өрүк бактарда, далай жеген өрүктү данегин далай чакканда, аябай маш көрүнөт бул алмөрүктү татканга. Таш данеги калдың өрүктүн, сенин ташың барбы чакканга? Зардалынын баласы байкушум зар болуптур кактарга. Эй, өпкөлөбөй эл аман, өзүңдү бир аз кармагын, эшикке чыгып таза аба, өзүң жутуп калбагын. Балекеттей ырдайм деп, байгеге муштум албагын. Эй, кетирбей кептин кезегин, жообуң бере кетемин. Үч аял алса жездекем, журтубуз жаман көрөт деп үшкүрөсүң го, кесегим. Эңсебейт жездең башканы, кетелик, асал шекерим. Эриктирбейм жездеңди, 50 кызга тетемин. Эй, өзгөчөлөнүп элдерден, эл аман, өзбектен чапан алдырат. Баскан менен турганы башкача мунун шалдырап. Ойлобойсуң төгөт деп, бул ооз ачып турса жалдырап. Насбай чегип алгандай, бул нас басып турат дабдырап. Жүрө бер, жүрөгүңдүн ээсин тап, эл аман, жүрө бербей калдырап. Эстүү чыксаң, алганың сени ээрчитип жүрүп мал кылат. Жакшы чыксаң, алганыңа сени жетелеп жүрүп мал кылат. Эй, мал кыла турган кыздар көп, мээримин сенче төгө албайт. Баткендик насбай чегет деп, баары элең элди неге алдайт? 5 сомдук насты бир уштап, оозума салсам даңа, сенчелик кайф бере албайт. Эй, башымда күнүм турганда, гүл терет элем талаада. Асманда калкып ак булутаң, отурам азыр саяда. Жайнап турган кыздардан жакшыдайсың, Изатжан. Чапанымдын ыркылып, чапанымдын этегин тарткылайсың, Изатжан. Данегимди чаккын деп, таш сурайсың, Изатжан. Көлүңө кайык сала албайм, көйкөлүп жаткан көлүңдөн пароход бар, Изатжан. Бирок өзүңүзгө жетүүгө менде кара караход бар, Изатжан. Данегиңе ташым жок, молодоймун мен азыр, менде молоток бар, Изатжан. Эй, эли жерин коргоого эр азамат чеппекен. Эрке мүнөз бул бала, эмне деп айтсаң эппекен. Нормальный ырдай албайсың сен насвайыңды чекпесең. Молодой жигит, эл аман, молотокту кеп кылып сен майдаланып кетпесең. Кандай балка келсе да, кайратынан жандырган кара көз эжең беппекем. Барсканды көргөн дөшүгөңө балканын күчү кеппекен. Эй, тайманбаган береним, тамаша кепке чеберим. Ташкан алып жатса да, таңка менен атса да, таарынбаган эгерим. Ак боронго чайпалбас айдын көлдөн тереңим. Калган кеп болсоң, айтып өтө, кайрадан кезек беремин. Эй, мээлеп туруп соктуңуз, мен ырдайын анда эле. Барскан десең, таң калдым, таңкаңыз дагы бар беле? Эң асылдар менен бир чыксам, алтын сөз неге тербейин? Келишкен сулуу келинсин, сенин кейигениңди көрбөйүн. Мына ушул жерден кайтайын, концертинден олтуруп, Изатты кыйнай бербейин. Көчөңүндү. Перизатжан, өрдөсүң жана кырдасын, 40ка чыгып ырдасаң, кызыл тилиң сынбасын, 50 жаштан ырдасаң, элим угуп жыргасын, 60тан ырдасаң, адамдын баары тыңдасын, тишиң түшүп калса да, терменин айткын кыйласын, жездемден узак жашасын, башы паска шылкыйба, барскандын сабы сынбасын. Айтканың келсин, айтканың келсин. Эламан Келдибеков, Баткендин акыны, мына. Turn my